Зато кээ апалар муну кылам, муну кылам, муну кылам, 8де балдарды сабактан даярдап, баарын чогултуп алып, жакшы сөздөрдү, жомокторду. Ким жомок окуп берет? Кечинде жомок окуп берет. Телевизор окуп берет. Жомок окуп берген апалар барбы? Телефон окуп берип. Ооба. Жомок. Чоң апалар окуп берет, чоң. Жомоктор. Балдар оюнан чыгарып, укмуш жомок берет. Мамадан сурасаң, алып келип болуп окуган. Жомокторду айтып берет, оюнан чыгарып айтабы. Үйдөн кат кылып өзүңөр угуп алып. Ар дайым болбосо да, кээде окуп бересиң. Ооба, туура. Ооба, сиздер мындай кыласыздар: баргандан кийин садиктен бүгүн эмнени үйрөнүп келдиң деп сурасаңыздар, бала сонун айтып берет. Жок дегенде. Урган жокпу, урушкан жокпу, туура. Дагы бүгүн садиктен сен эмнени үйрөнүп келдиң, эмне сүрөт тарттыңбы, бийледиңби? Бийледим десе гана бийлетпей, тарттыңбы, бийледиңби? Бийледим десе гана бийлетпей. Эмне жомок окудуң, эме сүрөт тарттың десе, кана барактан сүрөтүн тартып берчи. Анан бала сүйлөп баштайт. Кайтармай болуш керек. Анан кийин балаңыздардын кайсы кесиптин ээси болосуң деп сурап көрдүңүздөрбү беле же балаңыздардын кайсыга шыктуу экенин далилдеп көрдүңүздөрбү? Билинет бала кичинекейинде эле ырга, бирөө болбосо бийге, ошол шыктан эмнеге кызыкса баланы, ошону жакшылап билип алыңыздар дагы, ошого жараша балага шарт түзүп бере бериңиздер. Бийге кызыгып калса, би кружок, мектепке барып, би кружокко ачтырып, ошону баланын шыгын андан ары өстүргөнгө аракет кылышыбыз керек ата энелер. А сен кечке эле бийлей берсең, сабагыңа, ден соолугуңа зыян, көздөрүнө, анан психикалык жактан дагы. Бул телефондо дагы көп бербегенге аракет кылыңыздар дагы, сиздер балдар менен көбүрөөк ойногонго, сүйлөшкөнгө. Эми ким айтат, бир күндүк, мисалы, бүгүн же кечээ эмне кылдыңыздар? Бир ата эне каалоочулар барбы? Кечээ күнүңүздү кантип өткөрдүңүздөр? Өзүңүздөр жөнүндө, аталардан бирөө, апалардан бирөө, кечээки күнүңүздү кантип өткөрдүңүз? Мисалы, сиздики суроо. Кечээ эмне кылдыңыз? Тургандан баштап кечке чейин эмне кылдыңыз? Туруңуз эми, Марат байке, келиңиз эми, айтыңыз. Эмне жумуш? Үй жумуштар, үй жыйнашып. Мал бакмай дегендей, мал карамай. Кечинде диванга жатып телевизор көрдүңүз. Апалардан, сиз кечээ эмне жумуш кылдыңыз? Жаш ата экенсиз, жаш. Мисалы үчүн эмне кылдыңыз? Үй жыйнамай, идиш жуумай, тамак кылмай, балдардын сабактарына жардам бермей. Ошо. Сизчи, бул ата эне? Эртең менен туруп, балдарды сабакка апарам, садикке апарам, андан кийин жумушка кетем. Жайга кечинде келгенде тамак ичип алып, а садиктен кетип калышат эле. Залга барам ошону. Сонун. Балдар качан тарбиялайсыз? Балдар качан тарбиялайсыз? Ооба, биз ушундайбыз да. Эртең менен садикке кетип, садикке жөнөтөбүз, мектепке кетсек, мектепке жөнөтөбүз, карайбыз, кош сотко карайбыз, кечин тамак жасайбыз, тамак даярдагыла, жаткыла, тургула, кеттик, бүттү. А бала качан тарбияланат? Айтыңыздарчы, баланы биз качан тарбиялайбыз? Өстөргөн өстөр тарбияланып жүрсүн. Садиктен анан бала бакчадан эле тарбия көрүп келет болду. Бүгүндөн баштап, эгер Бүгүн кеч болуп калды, эртеңден баштап тарбиялайбыз дейсизби? Убакыт.